Кандай сезимдер болду? Менин ичимде мындай жаман. Алло, апа. Саламатсыздарбы, урматтуу кадарлар! Бүгүн Жалал Абад шаарынын тургундарынан бир сурамжылоо жүргүзөлүк дедик. Өзүнүн жакындарына чалып, жылуу сөз айтып, жылуу мамиле тартуулап, аларга биз белек беребиз. Анда эмесе биз менен болгула. Алло. Вау, кыз. Кандайсың, э? Жакшы, өзүңүз? Сизди жакшы көрөм да мен. Мен да сизди жакшы көрөм. Ака, сизди жакшы көрөм мен. Азыр барабыз элибизге. Майли. Сезимдер кандай болду, эжеке? Башкача болот экен. Башкача болуп. Ушул Барбол компаниясынан, эжеке, могу кекстерин алып, чай менен ичип коесуз, буюрса. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Ты у меня такая красивая, прям такая моя добрая, самая красивая у меня. Кулай. Да, все нормально. Я просто спасибо скажи. Спасибо. О, отлично. Таты, мен кызым, сени жакшы көрөм, менин акылдуу кызым, дүйнөдөгү эң жакшы көргөн кызым, а, кызым. Мени жакшы көрөсүңбү? Да. Компаниясынан алып коесуз, эжеке, чай менен ичип коесуз. Кандайсыз, апа, жакшысызбы? Мен сизди жакшы көрөм. Дүйнөдөгү эң сонун апа сизсиз. Ушинтип бизди чоңойтуп, ушул эрезеге жеткирип койгонуңузга рахмат. Бар болуңуз. Силердин баардыгыңар, силердин жакшы жашооңор, силердин бактылуулугуңар менин бактылуулугум ошо. Эжеке, сезимдер кандай экен? Кандай сезимдер болду? Менин ичимде мындай жаман жанагым кетти баягы. Акыркы жолу качан айтып элеңиз апаңызга жылуу сөздөрдү? Туулган күндө, ушундай моменттерде гана айтабыз да. Анан жөнөкөй маалда айтпаган экенмин. Даамы аябагандай таттуу. Эң башкысы, зыяндуу кошулмалары жок, жалаң натуралдуу кошулмалардан жасалгандыктан, биз дайыма Барболду тандайбыз. Сиздерге дагы сунуштайм.